Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар, алтын сүйармандары! Бүгүн «Алтын баасы» сериалды жаңы сериясы, 2025-жылкы видео, биринчи видеосу болот экен бүгүн, туугандар. Сиздер видеого алдынан лайк кнопканы тап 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 аябай баарыңар басып, каналга катталбаганыңыздар, каналга катталып койсоңор, ушундай сонун так маалыматтарды, алтындарды баалары кандай болуп калганын биринчилерден билип каласыңар, туугандар. Бүгүнкү сериалды, бүгүнкү сериясында билериктер менен, достор, и браслеттерди бааларын калтырып коеюн. И кийинки видеолор эми жумасына бир видео чыгып турат, иншалла, туугандар. Кийинки видеого кандай алтынды тартып коеюн, ошо боюнча да комментария жазып кеткиле. Сиздер видеону шашпай, чай, кофеди даярдап көрөсүңөр. Билгендер билет, бул ушундай шашпай көрө турган видео болот. Достор, келгиле, эми Роза эжеден баалар кандай болуп калды, ошо боюнча маалымат алайлык. Биздин магазинибиз Жалал Абад шаарында, туугандар, Алтын базарында, Роза Голд магазин. Роза эженин магазини десе, баары билет уже бул Алтын базарда, туугандар. Жалал Абад шаарыга келип, бемалал Өзбекстан, Казакстан меймандарды тосуп алабыз, келе бергиле. Мына, алтындын баалары бизде жакшы, ошону билели, канча болду. Роза эже, ассаламу алейкум, кандайсыз, ден соолук? Жакшы. Рамазанда кыйналбай жумуш алып баратасызбы? Билериктериңизди бүгүн бааларын билели, канча болуп атат. Эң кичинекейден тартайлык, арзандан секин мына. Грамм аздан. Ооба, грамм аздардан баштасак, ооба, кийин чоңдоруну көргөзөбүз. Азыр грамм аз мына билеригибиз бар. Ооба, ух ты! Жесткий браслеттер. Мына жакыныраактан көргөзүп коеюн да. Бул кандай, названиясы кандай бул билерик? Ну, одиночка булар. Одиночка деп. Ооба, нежный, жаш келиндерге жакшы кетип атат. Канча грамм экен? 9 грамм экен. 9 грамм экен, э? Бирок кичине грамм оорураак экен азыр. Дагы жеңилин көргөзөм. А, бунун майлиси арзандан да эми. Грамм азыраактарды көргөзөбүз азыр. 50 000 болуп калат экен. 50 000 сом, э? И Бирок пустышка эмес, туюк, жакшы иштелген. Анан ичинде зымы жок. Ошо азыркылар сурап атат көпчүлүк, мына ичинде зымы жокпу, алтынбы, толукпу деп. Ооба, азыркы мындай Инстаграм, Билерикте Тиктокто ошо көрсөңөр, пустышка болуп атат, ооба, ичиге бирдеке салып тең алдап ошондойлор сатып чыгып аткандар атат. чыгып атат Зымдары видеолору. чыгып атат. Долларга да айтып кетиң, сураныч. Мына өзбектер сурайт, бизде өзбек туугандар көрөт экен көбү. Долларду да бир. Доллар ошондо 568 доллар болуп атат. Ооба, биринчи билеригибиз мына 568 доллар болот экен, достор. Анан мына Анан. мына серпантин. Вау, сонун да бул, мага жагат ушул, жеңил өзү Бул негизи. дагы туюк, мына ичинде зымы жок. Так, канча грамм, канча сом? 8,28 экен. 49 700 экен. 49 700 сом ушул. Мына, достор, жакыныраактан силерге көргөзөйүн да. 49 700 сом. Доллар канча болот ал? 49 700 сом кичинекей. 564 доллар болот. 564 доллар экен. Анан мына браслетибиз бар, грамм азыраак. Ошо 8,71 экен. 8,71. Жашыраак келиндерге, жаш Аябай эжелерибизге. сонун экен, э? 8,71 грамм, достор. Ооба, бул деле ошондой эле экен. А, да. Ооба, 49 700 эле болот. Мына, достор, чоң көрүнүшү, аябай чоң көрүнөт экен, э? Ооба. Так, жакшы. Кудду ошону сразу айтып коеюн, мындай чоң апаларыбызга бар, кудду ошондой эле модель, бирок грамм оор. Грамм оор болот тең. 12,57 грамм. Нык алтын. Нык Толук алтын. алтын. Ооба, пустышка эмес, туюк алтын мына. Бунун баасы канча болуп калат? Канча грамм дедиңиз баасы? Бул 12,57 грамм. 12,57 грамм экен, достор. 71 600. 71 600 сом экен мына. Вау, бирок көрүнүшү аябай богатый. Жакшы. Так, жакшы. Анан мына билеригибиз сонун браслет, мына граненный, глянцевый. Ташы жок экен, э? Мындай комбинированный, глянц менен матовый комбинированный. Бул дагы туюк алтын. Бул канча грамм чыгат, чогуу? Так, 11,15 экен. 11,15. 67 000 экен. 67 000 сом, мына, Уже достор. кичине кымбатыраак. Бирок чоң экен да мындай көрүнүшү да. Камерага силерге жакшы көрүнүп атабы, микрофон жакшы угулуп атабы, комментарий жазып койгула бизге обязательно. Анан худду ошонун мынандай бар, ошондой эле, бирок мындай рисункалары башка. Плетеныйге окшойт экен, бул баягындай плетеный дейт да. Матовый аралаш. Ооба. Вау, жакындан көрүнүп атабы? Так, бул канча грамм, канча сом? Так, 9,68 экен бул. 9,68. Бул аз экен, 58 000 болуп калат экен. Баасы дагы арзаныраак экен, достор, мына доступный, 58 000 сом. Мына апакейлерге алып берсе боло турган, баарыбызга насип кылсын ушундай. Айттарда. Ооба, айт башталат мына 20 күндөн кийин. Эми мына чоңдорун көргөзө берейин, а? Рамазан акция Эми деп ошондой эле коебуз. билегиттер. Вау. Бирок чоң. Гүлдөрү ар кандай болот экен да муну. Анан замоктары жакшы, двойной замок. Туюк алтын анан. Көрүнүп атабы, достор? Так, бул канча грамм чыгат? Ушу мынандай чоң болуп көрүнөт Он экен. 5,85 экен. 15,85. 95 000 болуп калат. 95 000 сом, туугандар, мына 95 000 сом. Граммын канчадан эсептеп атабыз, сурайт да ушундай комментарий. 6000 сом, э? 6100гө чейин сатып атабыз. 6100 сомго чейин граммы бар. Азыр алтын. 6000ден эсептеп берип атам. Грамм оорураактарын алтыдан кылып берип атабыз, а грамм жеңил болсо, ошо 6,1, 6,2ге чейин сатылат. Мына, достор. Да, ошондой эле, узорлор башкача. Ооба, бирок узорлор аябай мына өзгөрүп кетиптир уже модельдер, достор, мына сонун узор. Замоктары жакшы, прочный, жакшы кармайт. Анан туюк, зымы жок, сушка эмес. Бул баягындан кичине оорураак экен, 1 грамм оорураак экен. 16 грамм. 101 000 болуп калат экен. 101 000 сом. 16,85 экен. Мына, достор, 101 000 сом. Сонун. Акча кармайм деген эжекейлерге ушул аябай сонун болсо керек. Анан Апакейлерге. Дорика Чоң. бар мындай. Мына. Новинка, өзүнчө сонун. Мен жакшы көрөм дориканы, достор. Силер жакшы көрөсүңөр, жазып койгула дорика боюнча. Мына дориканын таштары жагат да мага, шариктеричи. Бул канча грамм чыгат? Матовый комбинированный экен бул дагы. 17,78 грамм экен. 17,78 грамм. 107 000 болуп калат. 107 000 сом. Достор, мен видеого граммыны баягындай. Уже чоң апаларыбыз, размерлери эми чоң чоң. Канча размерде бул? Азыр бул 20, 21ге түшөт, жөн эле түшөт. 20га түшөт да жөн эле. Анан мындай. А мына дорика сонун экен. Овальный, объемныйраак. Бул дагы дорика. Двойной замок. Двойной замок, ооба, туюк алтын. Так. Бирок граммы жеңилирээк экен, 79 700 экен. 79 700 сом. Баасы да арзан экен, а мунун, а? Доступный, достор, мына доступный, арзан дебейт, доступный дейт. Аябай сонун жарашат апаларыбызга, чоң апаларыбызга. Анан ошо кудо ошондой эле дориканы эң чоң размери. Так, мына чоң размер издегендерге. 23 размер, ал редко болот да. А, редкий размер дейсизби? Мына, достор, чоң размер издегенге апа Размерлер бар мынакей. подарка, достор. Модели дагы вообще сонун, богатый. Вау, мындай аяктан бияктан кылып көргөзөйүн да буларга, маза кылсын. Мына мунун баасын билебиз азыр, достор. Мен видеонун астыга бааларын да жөн эле жазып алып чыгарам. 20,70 грамм. 20 канча? 20. 20. 20,70. У, 20 грамм экен. Почти 21 экен. Ошондо 124 000 экен. 124 000. Ооба. Машалла, 124 000, достор. Мынакей, сонун. Эң чоң размер дедиңиз, э, ушулбу? Ооба, ошол. Мына, достор, мына азыр передний рядты көргөздү бизге, дагы бир жолу Аралап. көргөзүп коеюн. Ооба, вау, так. Мына капля билергибиз келди, жесткий тоже. А мында? Бул дагы двойной замок. Пустышка эместерми? Ооба, ошондой эмес, жакшысы. А, нык алтын. Ооба, бул азыр полный наборлор мода болуп атат, сойкөш экен. Жаңылыктардан бул уже, 25-жылкы модалар. 11, 14 грамм экен. 11, 14. 67 000 болуп. 67 000 сом. Мына жаштарга жакшы экен, э. Жарашыгы эми сонун жарашат. Вау, капля сонун көрүнөт экен өзү негизи. Кантиңер, комментарий жазып койгула капля боюнча. Анан азыркы биринчи орунда тренд болуп аткан мына Джессика. Акыркы мода, достор, мына Азыр Джессика. бунун полный наборлору бар. Сойкөш. Бул твердый, а сизде мына твердый? Жесткий, ооба. Жесткий, твердый дейм, жесткийсинен бул. Кудду ошонун комплекттери, сойкөш шакектери бар. Азыр ушулар биринчи орунда кетип атат. Кыз келиндерибиз жакшы алышып атат. Анан туюк алтыныбыз дагы жакшы. Так, 68 200 экен. 68 000 сом, достор, мына 68 200 сом дейт Роза эже. Граммы 11,36 грамм. 11,36, 68 000, жакшы. Ошо мына Картьелер. Бул уже брендтер, достор, мына. Ооба, бунун модасы калбайт. Ооба, Классика кете берет. Ташы менен, ташы жок. Бул 7 грамм, 8,5 грамм чыгып калат. Бул 50 000 тегерегинде. 50 000ге чейин чыгат. Чейиндир, а бул, а? 46, 47, ошондой болуп калат. Так, жакшы, достор, мына. А бул жак уже желтый золото. Лимонный золото. Мына бул модельдерин. Джессиканын ар кандай бар, желтыйсынын. Жаңы модель дедиңиз буну. Ооба, ушулар азыр И модада. тренд дедиңиз. Ооба. Азыркы кызыккандар, достор, бул видеонун астында номери турат Роза эженин, WhatsApp номери, группасы бар. Сурасаңар, группага кошуп коет и клиентский база болуп, ошол жерде маалымат алсаңар болот. Бул билериктерди мына толук көргөздүм. Көрбөй калгандарыңарды сурайсыңар, сүрөт бүрөт баягы өзү группа постоянно таштап турат. Эми браслеттер кандай болуп атат, браслеттер эң азыр? Браслеттерби? Ооба, подарка айтка жакшы кетеби дейм да. Чоң Чоң апаларга. апаларга. Бул жакта жаштар көбүрөөк экен, мына жакта. Чоң аялдардыкы. Чоңдорду көргөзүң биринчи. Булардын Бул ичинде видеодо. Мыналар жакшы, мына доллар, тройной. Богатый, сонун ушулар. Канча сом болот бул долларлар, канчадан болуп атат азыр? Азыр эсептеп берем. Так, 8,77 грамм экен. 52 700 экен. 52 700. Бул баягы уже мына эң Цепочный. Цепочный, ооба, дерзкий чоңдору, достор. Граммы да көрүп атасыз, 7-8 граммга жакындар экен. Так, жакшы, Роза эже. А мына жаңылыктар, мыналар жаңы модель экен, э, мына көрүнүп турат. Ооба, мынабы неме деп коет, гурмет деп коет. Ооба. Гурметтин красный золотосу. Книжка замок. Булар вообще сонун, аябай жакшы кетип атат. Ошол. Канча грамм? 15,86 грамм. Бул 15,86 грамм экен. 11,86. А, 11,80. 71 000 болуп калат. 71 000 сом, а, ушул модель. Ошонун размери бар. Бул широкийраак, кыскараак вариант. А мына узкийраак, узунураак вариант. Размерине карап да. А, размерлери бар Ооба, сизде, э, мына бар. Кичине грамм азыраак. 11,66 грамм. Ошондо ровно 70 000 болуп калат экен. 70 000 сом ушул. Ооба. Вау, жакшы. Анан Виана мына ар дайымкыдай жакшы кетет. Буну мага эмнеси жагат мына? Плетениясы. Плетениясы красивый, ортосу мындай чоң болот. Так, бул канча грамм чыгат, эже, бул? Так, 9,08 грамм экен. 9,08. 54 500 экен. 54 500 сом, достор, мына 54 500 сом. Аябай сонун, а, достор. Так, комментарий обязательно, что там, как там, көргөн алтынды сразу комментарий жазгыла. Мен постоянно окуп, силерге жооп берип турам колдон келгенче. Так. Браслеттерде ар кандай бар. Граммы аздары десең. Граммы аздарынан. Анан эң Азыр ходовой вариант мидазлар Мына, бар мына. мынакей. Ушу ходовойлорду 26, көргөн. 27 миңден баштап 35 миңге чейин болот. Кымбаты 35-36 миң болот эң булардын. Ушундай болуп. Медастар, достор, буну ар кандай размери, граммы. Ооба, ар кандай Ар кандай граммдар болот бар. Баягы. Мынакей, бул жакта эми турат мына мидаслар. Ар кандай размери менен граммына карап айырмасы бар. Мына жуккалар дагы бар экен. Плетениялар бар, ооба, ушулар 30 миңге чейин чыгат ушулар. Булар 30 миңге чейин. Елочка бар мынакей, чоңу, кичинеси, мына үч түрдүүсү бар ошо елочкалар. Эми мыналар 80 000 тегереги болуп калат. Мына эң чоңу, ошону бериң да, көргөзүп коеюн да жакыныраактан. Мына, достор, эң чоңу мына, колдо кандай көрүнүшүнү көрүп алгыла мына. Богатый. Аябай. Ушу 80 000 дедиңиз, э, мунун баасы 80ден өтүп калабы? Эсептеп берейин, э. А, ушу чоңду өлчөп. Так, 14,72 грамм экен. 14,72. 88 000 болуп калат. 88 000 сом, достор, мына эң богатый. Но калындыгын көргүлө, бул колдо кандай турат. Комментарийге жазып койгула ой пикириңерди. Сонун, вообще сонун. Так, бүгүнкү видео ушул браслет, билерикти бааларын калтырдык. Достор, кийинки видео кийинки жумага чыгат. Ошого мага комментарий жазып койгула, кандай комплекттерди билгиңер келип атат, эмне, кандай алтын силерге тартып коеюн. И обязательно номер телефон, Роза эженин номер телефонун видеонун астында чоң жазып коем. Жалал Абад шаарында Алтын базар, Алтын базарга келгениңерде, туугандар, мына павильонго вход болсо, ошол павильон, мына лестницадан оң жакка киргенде Роза эженин магазини, достор. Роза Голд. Жалал Абад шаарында любойундан сурасаңар, силерге көргөзүп коет кайсыл магазин. Видео жаккан деген ойдо, иштериңерге ийгилик, комментарий күтүп калам силерден баарыңардан, иншалла.